Саламасың арбалдар! Маңайың арқандай? Қандай ғана адам болбосун кесиби иштеген неше, кызмат ордына талбай эмгектенсе үзүрүн көріп ак ишинен бағар табат Атқарған кызматы құлу ел ішінде қадыр барққа е болот дал ұшындай адал емгектен өзірін көріп, эл ишеничин арқалап насил күті бұл зор бақыт бирок мындай зоболоого жетишүүнүн өзү оңой олтоң иш эмес ар кандай бийиктикке жетишүү үчүн талбаган изденүү карек майды деген туй уйкусуз түндөр кара жанды қар уруп иштеген талбас эмгек керек балдар анда эмесе окуучу менен мугалимдин ортосундагы жакшы маанайды айтып бермекчимин окуучулардын ақыл ишмердигин ұйыштыру мұғалімден кластағы эң бірінші милдеттүү иши Айрықша бірінші класқа жаңыдан келген, келе баштаған назик көңіл балдар менен ішті татаал жана көп жақты. аны туура жолғы қойу үшін мұғалім окуучусу менен адегенде тіл табышып окуучунун тілін таап туура мамилелешүүсү Талап қылынады, ошондо гана окуучуда оқуға болгон эң чоң эмоция жаралат алар биздин оюбузча мындай болсо максатка ылайык келмек анда көңүл коюп угуп тургула мисалы сабакка көңүл бурбай отурган окуучуну сен эмнеге жазбай отурасың өзүң класста отурганың менен оюң каякта деп тилдөөнүн ордуна бул тапшырманы аткарып бүтсөк сонун бир нерсе бар аны анан айтам деп кызыктырууга болот убактыны албай тапшырманы тез аткаргыла жакында коңгуроо болот деп шаштыруудун ордуна кана эмесе кеттик ким биринчи баштайт деп мелдешти байкатпай уюштурууга болот отурган ордуңарды чачпагыла Деп, ертеп, бұлға бағыла деп орой мамиле жасоонун ордына, қана, балдар эстейличи біздің қандай алтын эрежелерибиз бар еле, деп болуға болууга жақшы. жакшы Жанғардағыла, жо, жаныңардагыларга жолто болбоғыла, ар кемінгер өз өртші иш қылғыла дегендің ордына, кел сен ерте бүтсің, Өкөбіз башка бир жакшы иш жасайлы деп жакшы аракетке тартуу жакшы тапшырманы аткара албай иштин жолун таппай жатса ушунуа билбейсиңби менин айткандарымды ичип жеп койдуңбу деп жемелөөнүн ордуна кел экөөбүз мындан башка жолун издеп көрөлүчү деп шыктандыруу керек тапшырманы аткарбай келсе сен эмне эки алгың келип деп аның көңілін чөгөрүүнүн ордуна мен азыр кимге беш деген ба койсом экен «Я» деп оң эмоцияны ойготуу туура сабакка көңүл бурбай жаткан окуучуларга менин ачуумду келтирбей тынч отур дегендин ордуна мен азырб мени азыр ким кубанткысы келет деп абалды ситуацияны оңдоо керек Айтқан сөзді естебей, дайыма ұнытып қойғым балдарды мен саға канча рет айттым я қанчы жер ирет айтамын иә. сенин құлағың уғабы деп тилдөөнүн ордуна кана кимдин бар мен бұл тууралуу эмне деп айттым эле деп ақыл чакырууга тартқан жакшы Ойын ачык айта албай тартынып отырған балаға, Емне, сен теге жаныңдағы баладан кемсің бе? деп басынтуунун ордына бізде баардык пикир пайдалу. тигил окуучу мындай деді, а сенің ойын қандай? деп жалпы пекірге шақырған жақшы. бири бириңер менен келбей топ топ бөлінген балдарға құруы ұнасаты айтқанша, мен сілерге бір жомок айтып берейінші, Бір құмырсқан уюгунда мен құмырсқа жашайт екен. Алардың бары бір туған екен да баары ынтымактуу жашайт екен Алардың үйін ел миң бир туған жашаған үй деп сыйлашат екен. Келгілі, біздің класс дагы ошол туған құмырсқадай тууган кумурскадай ынтымактуу бололу макулбу боло алабызбы деп ойлонакка шақырған оң деп ойлоймун Қанемесе, анда кейінгі сабақта ұшқанша.